Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер! Мен Карыбекова Аида Карыбековна, жылдын мыкты мугалими наамына талапкер. Анда эмесе өзүм жөнүндө кененирээк маалымат берсем. Ак тала деп атың уксаң көлбөгүн, аппак эле топурак деп жүрбөгүн, көрбөсөң да көз алдыңа элестет ак талаанын атыр жыттуу гүлдөрүн демекчи. Нарын областынын Ак Тала районунун Чолок Кайың айылында 1999-жылы 27-ноябрда жарык дүйнөгө келгем. Айылыбыздагы Бердалы Календеров атындагы орто мектебин 2005-жылы алгачкы мектеп босогосун аттаганмын. 2016-жылы ушул эле мектепти артыкчылык аттестаты менен бүтүргөнмүн. Борборубузда жайгашкан Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин география, экология жана туризм факультетинин география бөлүмүнө бюджеттик негизде окууга тапшырып, алдыңкы студенттердин катарын толуктап, университеттин ардак тактасына илинип, студенттик өкмөттүн билим жана илим тармагын жетектегем. Ой Ордо интеллектуалдык долбоорун жазып, жылдын мыкты долбоору номинациясын жеңип алгам. Аталган университетте 2020-жылы артыкчылык диплому менен окуумду аяктагам. Мугалимдик кесиптеги ишмердүүлүгүмдү Чүй облусундагы Сокулук районуна караштуу Гүлсина Капарова атындагы жалпы билим берүү мектебинен баштадым. Аталган мектепке 2020-жылы география мугалими болуп кирип, 2021-жылы социалдык педагог жана тарбия бөлүм башчысы кызматы менен биргеликте география мугалими болуп эмгектендим. Ал эми 2026-жылдын 23-мартынан тартып окуу тарбия бөлүм башчысы кызматына ээ болуп, ошону менен биргеликте география мугалими болуп эмгектенип келем. Өзүмдүн педагогикалык тажрыйбамды жана топтогон билимдеримди кесиптештерим менен бөлүшүү максатында мектеп ичинде жана мектептен тышкары мугалимдер үчүн тренингдерди өтүп келем. Билим берүү тармагын өнүктүрүү жана коомчулукка актуалдуу маселелерди жеткирүү максатында ар кандай телеканалдарга тартылып, өз сунуш пикирлеримди билдирип келем. Бул аркылуу билим берүү сапатын жогорулатууга өз салымымды кошууга аракет кылам. Мугалимдик кесиптен сырткары ЖМКлар ассоциациясынын мүчөсү, Көнөк жамааттык мультимедиа борборунун журналисти жана Кыргыз медиа сайтынын журналисти катары эмгектенем. Сокулук райондук билим берүү бөлүмүнүн ардак грамотасы, Күн Туу, Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн ардак грамоталары, Күн Туу айыл өкмөтү тарабынан өткөрүлгөн мектептер аралык конкурстун экинчи орундун жеңүүчүсү жана башка көптөгөн сыйлыктардын ээсимин. Мындан сырткары Бүткүл дүйнөлүк климаттын өзгөрүшү аталышында доклад жасап, Корея Республикасында өткөн Бүткүл дүйнөлүк тынчтык федерациясынын глобалдык топ лидерлер жаштар ассамблеясына сыймыктуу делегат катары чакыруу алып, буюрса, август айында баруу пландалууда. Үйрөткөн мугалим, мекенди түрлөнткөн мугалим, өз элин өзгөчө сүйдүрүп, эл жерди түрлөнткөн мугалим, мугалим. Өзүңдөй бийикке ошканбыз, өлкүндөп алыска сызганбыз, өлкөбүз мектептен башталат. Уясы улутка кошарбыз. Балага бак берген мугалим, баатырга так берген мугалим, тарбия таалимге суугарып, баарысы бак келген мугалим.